Ошмунун кесиптик кошуун бирлиги 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнүнө карата окуу жайдын окутуучулары арасында бильярд боюнча мелдеш өткөрдү. Мына бүгүнкү ошол 23 февраль ата мекенди коргоочулардын күнүнө карата бильярд боюнча Ошмунун окутуучу кызматкерлеринин арасында жылда өткөрүлүп келет, салт болуп калды. 25 жылдан бери өткөрүлүп келет да, бүгүн эле эмес. Бул жерде профсоюз комитети салт катары өткөрүп келатат. Дайыма ошол. Эми негизинен баягы ата мекенди коргоочулардын күнүнө карата деп өткөрөбүз. Мелдеш атандаштардын тиреши менен кызыктуу өттү. Жыйынтыгында 45 жаштан жогоркулар арасында биринчи орунду медицина факультетинин окутуучусу Алмазбек Боркулов жеңди. Экинчи жана үчүнчү орундарды математика, физика, техника жана маалыматтык технология институтунда эмгектенген Идрисбек Кенжеев менен Ширмаматалы Оморов ээледи. Эки возрастной категорияда болот. Анан аксакалдар деп коюмда 45 жаштан жогоркулар, 45 жашка чейинкилер. Оюнчулардын маанайы өтө жакшы. Чисто вот жанагы бильярдный майрам кылып туруп жакшы көңүлдүү өткөрүп атабыз. Түштөндүрүү беришти. Балдардын, оюнчулардын маанайлары өтө жакшы. Биз ыраазыбыз. 45 жашка чейинкилер арасындагы баш байгени табияттануу, дине тарбия, туризм жана агрардык технологиялар институтунун окутуучусу Рысмамат Райымбердиев жеңди. Экинчи орунду билим лицейинин директору Нурсултан Кубанычбек уулу. Үчүнчү орунду STEM инновациялык коллежинин окутуучусу Куткелди Токсонбай уулу багындырды. Бул биздин салттык иш-чарага айланып калган. Салттык иш-чарада ушу быйылкы чемпион болгондор эмдиги жыл ойнотулбайт да. Мына жакшы жери. Себеби кийинки оюнчуларга дагы стимул катарында болсун деп чечилген. Бул өзүбүздүн профсоюз ректоратыбыздын тарабынан ошо биргелешип жамаат шалпарышат да. Аябай жакшы. Арабызда ошондой эле согуштун ардагерлери бар. Аларды эске алып турушат. Жеңүүчүлөргө кесиптик бирлиги тарабынан кубок, грамоталар жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Мелдеште мыкты оюн көрсөткөн оюнчулар да сыйланды.